من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Assalamu alaikum, урматтуу жердештер. Мына бүгүн биз Москва шаарында Кадамжай коому бир көптөн бери эңсеп жүргөн чоң иш-чарабызды өткөргөн турабыз. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бүт райондун элин жыйып, ушул Москва областындагы Раменский районундагы Донино деген айылга чогултуп, Курман айтыбызды майрамдап отурабыз. Ушул убакыттан пайдаланып бардыгыңыздарды айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап кетейин. Барыңыздарга тынчылык, аманчылык, бүт жакшылыктар болсун. Жараткан Алла Таала бардык ойлогон ой максаттарыбызды, тилектерибизди орундатсын. Ушул мынабы бүт дүйнө жүзүндөгү элдердин башыга түшкөн апат, кесепеттерден Алла өзү сактасын. Кудайга шүгүр, мына эл чогулуп бүгүн жакшы бир маанайда ушундай бир иш-чарабызды өткөрүп атабыз. Бизде ушул Кадамжай коомунда 68 айылдык шаардык фонддор болсо, ошолор бардыгы башы биригип, элдерибизди чогултуп, ушундай бир Алла Тааланын жолунда бир Кудайы төлөп өткөзөлү деп чечтик. Кудай буйруса жакшы, элдин маанайы да жакшы. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, жаш өсүп келаткан балдар кичине нерселерди алып келдик. Азыр кичине ушул иш-чарабызда ушул нерселерге арналган бир программаларыбыз бар. Ушуларды жакшы өткөрөбүз, Кудай буйруса. Бүгүн Алла Таалам насип кылып бүгүнкү жакшы күндө мына Домино айылында Кыргыз элинде, журтубузда дүйнө жүзүндө болгон айт майрамын белгилеп, бул Кадамжай коомунун уюштурган айт майрамында отурабыз. Шүгүр чакырылган өзүбүздүн элибиз, журтубуз, бүт жаштар, бүт майда балдары менен келип, бүгүнкү күндө мына Россия мамлекетинде дин өкүлчүлүк, Кыргызстан дин немесинин муфтиятынын өкүлчүлүгүнөн келип, бизге жакшы маслихаттарды айтып, жакшы майрамдык маанайда жакшы жөрөлгөлөр болду. Анан Кудайга шүгүр, өзүбүздүн балдарыбыздын, уюштуруучу балдардын, коом жетекчилеринин, фонд жетекчилеринин аркасында Кудайга шүгүр жакшы өзүбүзчө Алла Таала кабыл кылсын, жакшы тилектер айтылып, жакшы дуалар берилип, жакшы өттү. Мына дагы айтарым, Кадамжай коому биз эми талаада жерде, Москва жергесинде талаа жерде жүрөбүз. Биздин ынтымагыбыз, биримдигибиз дагы да артып, бири-бирибизге болгон иззет, урмат дагы да көбөйө берсин. Тынч аман болуп, тапканыбыз бала чакабызга, тууган уруктарыбызга буйруп, каерде алтын башыбыз аман болсун. Кудай насип кылып дагы келерки жылы дагы ушундай майрам күндөрдү чогуу ынтымакта өткөрөлү. Менин Кадамжайлык туугандарым баардыгыңарга каерде боло алтын башыңар аман болуп, ойноп күлүп жүрө бергиле демекчимин. Assalamu alaikum Kırgız elim. Bugünkü Kurban ayt mayramыңыздар менен мына бүгүн Куданын улуу күндөрүндө Кадамжай коому ынтымактыкта, биргеликте Курбан айт майрамын майрамдап отурат. Бул Курбан айт майрамында дайым адамдар күлкү шаттык менен тосуп алып өткөзүшкөн, ынтымакчылыкта болушкан. Айтарым, бүгүнкү курбандыктын кылган немебиз, элибиз ар кандай апаттардан алыс болсун. Баары ушул кылган ихсандары, баары өткөн сооп тилегендердин акыда багышталсын. Аллахым эндиги шумалдарга, шу күндөргө Кыргыз элимди, мусулман журтчулугун барды жараткан панданын пенделерине эсен аман сактап, эндиги шумалдарга, шу күндөргө ойноп күлүп жетели. Amin. Allahu Ekber. Assalamu alaikum жердештер. Бүгүн мына Кадамжай коому, Кадамжай жигиттери, Кальмион зонасынын балдары биригип, ынтымагыбыз
Bundan da örçü versin, buna Kurbanlık aytka, bayramda ötkörüp eli jurttu çakırıp, kişine sıy berip, tamak berip, aş berip, birimligibizin mağız. Bundan da örçü versin, buna Kurbanlık aytka, bayramda ötkörüp eli jurttu çakırıp, kişine sıy berip, tamak berip, aş berip, birimligibizin çoğun bir yetişkenliklerin biri olarak bulduğunca. Hem uşunçalık çoğultup uyuşturgan Bakıtbek inibizge çoğun rahmat. Negizi Kadamjay'dın jigitlerine rahmat, Kadamjay qoğumuna rahmat, Töragası İsa Beke organizavat etken bardık ballarga rahmat. Almiyon zonasının atынан tereң razıçılık bildiremiz. Bardığına densoluk işlerine egilik, rahmat barına. Assalamu alaikum, урматтуу бүгүнкү кеченин меймандары. Мына бүгүн биз Кадамжай коому Курбан айтка майрамдык кылып атабыз. Канча элдер намынтып жылуу маанай менен өзүбүзчө биз кыргыз экенибизди, мусулман экенибизди бир эң бир чоң белгиси бул дагы. Мынтип алыста өзүбүз мигрант болуп жүрсөк дагы каада салтыбызды кармап, ыйык тутуп жүргөн эл экенибизди, биздин мындайча айтканда тарыхыбыз чоң экенин бир белгиси. Мен өтө кубанычтамын. Мындай бөтөн элде, бөтөн жерде кыргыз үйлөр курулуп, ак калпактар кийилип, мынтип өзүбүздүн таамдар, өзүбүздүн жакшы улуттук оюндарыбыз болуп атат. Бул өтө бир майрамдык бир чоң көрүнүш. Мен Майдан зонасынын, мындайча айтканда Исфайрам зонасынын элинин аттан баарыңыздарга кааларым, ылайым ушундай жакшылык күндөр көп болсун. Биздин Кадамжай району, мындайча айтканда биздин кыргыз эли, Кадамжай району кыргыз элиге таанылмал инсандар көп чыккан тарыхта. Бардыңыздар аны жакшы билесиздер. Ошондой инсандардын биз мындайча айтканда неберелерибиз, урпактарыбыз, ылайым ошондой инсандар дагы да көп болсун. Биримдигибиз айрылбасын, эч качан дайым бирге болойлу. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Assalamu alaikum, урматтуу Кадамжай эли. Мына бүгүн биз улуу Курбан айт майрамына карата ушундай табият коюнда иш-чара уюштурдук. Бул дагы элибиздин өзгө жерде жүрсөк дагы биримдикте, ынтымакта мындан ары ар түрдүү иштерде бирибиз менен сый урматтуу болуп жүрүш үчүн дагы бүт эле Кадамжай элинин ортосунда көпүрө болуп, негизги максатыбыз ошо жаштарга, бизден кийинки мына поколенияга өзүбүздүн салтты, үрп-адаттарды өткөрүп, көрсөтүп бериш. Ошондой максатта уюштурдук. Негизги мусулман элинин негизги майрамдарынан бири болгон Курбан айтта буга өзгөчө көңүл буруп, ошондой уюштурдук. Айылдар менен 68 айыл Кадамжай коомунун ар бир мүчөлөрү толук катышып беришти. Дагы шүгүр. Майрамыңыздар менен дагы бир жолу. Бүгүн Кадамжай коомунун курбандыкка болгон айттык кечесин өткөзүп атабыз. Ушу ака-укалар ушу эме максат болсо, ошо максаттарга жетип, жакшылык күндөрдө жолукканга Аллахым насип эте берсин. Бардыгы машетте кызмат кылган ака-укалардан, Кадамжай коомунан бардыгыдан Алла ыраазы болсун. Кызматыңызга ыраазы болуңуздар туганда. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, кыргыз калкым. Мына бүгүн биз Москва шаарындагы түзүлгөн Кадамжай коому жамааты, жалпы жамааты Курбан айт майрамын өткөрүп атабыз. Кудайга шүгүр, аябай көптөгөн элдерибиз келип беришти. Аябай жогорку деңгээлде өттү, сыйлуу конокторубуз келди. Ушул Курбан айттын эмесинде баарына жакшылык каалайбыз, элибизде тынчтык болсун, орус уркоодон алыс болсун. Ушул жалпы мына Сенте зонанын жамаатынын атынан, Кадамжай коомунун, Кадамжай элинин атынан баарына тынчтык, амандык каалайбыз. Курбан айтыңыздар дагы бир жолу маариф болсун. Төл сөз менен айтыш керек да бул нерсени. Адабий кылыштан кереги жок. Ынтымак самый главный. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Кызмат кылгандарга үй бүлөсү менен бакыт таалай, заманыбыз тынч болсун. Элибиз орус уркоодон алыс болсун. Молодец укалар. Кызматыңарга катта рахмат бардыгыңарга. Ушинтип биргеликте ака-ука болуп, ынтымактуу чоң-чоң иштерди кылып жүрө берели. Кана амин. Тапканда тойлорго жакшылыкка берсин. Аллаху акбар. Ана.
бардығы Москвадағы Кадамжай жамаатының бардығы Құрбан байрамын құттықтаймыз. Санкт-Петербургтан нәсіп қылған екен келдігі бардыға иманын бақуат қылып келешектен мұсылманның алдыңғы нелерден болып дұғасы өткенler болсын. Ардайым біздің болып шындай бір нұрматта сыйлап жүріше берсін. Ардайым екі дүйнелер абат болсын. Амин. Assalamu alaikum. Hurmatlı Kırgız elim. Bugünkü Kadamjay şahırın fondunun atından жалпы Kadamjay qavmının eli kelip oturat. Bugün Kurban aytı менен құттықтаймын. Ошондой эле жакшы болуп атат да, Кудай кааласа. Элибизге тынчтык ойноп жүрө алайлы. Питерден келгендерге чоң рахмат. Алла разы болсун. Assalamu alaikum. Hurmatlı жердештер. Бүгін мына Донинода Кадамжай қауымы тарабынан уюштурулган Курбан айт майрамы болуп өтүүдө. Барыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Майрам өтө жакшы маанайда. Организация ушул Кадамжай коомунун ушул координациялык кеңешинин төрагалары бардыгы малатсы. Майрам аябай жакшы маанайда өтүп атат. Бардык туугандар, бардыгыңыздарды Курбан айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрамыңыздар менен. Assalamu alaikum. Урматтуу кадамжайчы жердештерим, бүгүнгү ушул Данино айылында өткөрүп жаткан Курбандык айт майрамыбызга кош кепсиңер. Бүгүн мына ушу Кадамжай коому төрагалары, Кадамжай коому активисттери уюштурган айылдык фонддордун эсебинен өткөрүлүп жаткан ушул күнгү Курбан айт майрамы менен бардыгыңарды куттуктап кетем. Ишиңерге ийгилик, өзүңөргө ден соолук. Алла Таала өзү рызкыбызды балбан кылып, ден соолугубузду чың кылып, эсен аман ушул майрамдарды жакшы өткөзүп, кийинки Курбан айттарга эсен аман жетип келишке жол ачып берсин. Дагы эсен аман үйгө кетишке, оорулардан сактанышка Алла Таала өзү сактасын. Курбан айт майрамыңар куттуу болсун экелер. Şu Kurban aytlarga katılışlar жалпы Кыргыз эли Кадамжай районунун Москвадагы Кадамжай коому Курбан айт майрамын катары майрам 2020-жылдын 31 августу уже 1 август болуп калды. Катары майрамда 2020 майрамдык маанай жалпы Кыргыз элибизге аманчылык, тынчтык, токчулук Алла Тааладан тилеп элибиздин төстүрүн амандыгыны, бүтүндүгүнө эли жерибиздин ден соолук, үйлөлүк бакыт. Алла Таала баардык жакшылыктарды уулогон болсун. Ынтымакта, биримдикте, ушундай жакшы күндөрдө жолугуша берели. Мына бүгүн көрүп отурасыздар биздин Кадамжай элинен келген азаматтардын 68 айылдык фонддун башчылары жана ар бир айылдан 2-ден 3-төн представить этип келген. Атак биз Кадамжайлыктар берди көппүз. Шундар айтканда кыргыздар биз 6 миллион эмес, биз көп эле миллионбуз. Эне Кадамжайлыктар берди биз. Кыргызстанда 200 миң болсок, бул жерде биз 200 миңден көппүз. Ошондуктан кыргызыбыз көп болсун, катарыбыз көбөйсүн. Алдыбыздагы апаттардан, балалардан Алла Таала өзү сактап, жеңил жетип кутулуп, эли журтубузга тынч аман сак саламат жетип, иштегендердин иштериге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт тапкандарга барака берип, ушундай майрамдык маанайларда элибизде көп болсун. Кош келипсиздер. Көрөрмандар дагы, катышкандар дагы бардыгыңыздарга Алла Тааланын рахматы болсун, берекеси болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Assalamu alaikum урматтуу Кадамжай коому. Мына биз бүгүн азыр көптөр эл үчүн, Алланын ыраазылыгы үчүн диний майрам өткөрдүк, Курбан айт. Барыңыздарды дагы бир жолу Курбан айт менен куттуктап кетем. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Азыр көптөр эл үчүн кандайдыр бир жаңылык жаратканга аракет кылдык. Жаштардын жүрөгүнөн дин орун алыш үчүн, пайгамбарыбызга мухаббат болуш үчүн кала берсе 2 жылга мындан да жакшыраак, чоңураак кылып областтык деңгээлде өткөргөнгө аракет кылабыз. Бардыгыңыздарды келип бергениңиздер үчүн чоңдон чоң рахмат. Сиздерге эмики ушул күнгө чейин
Алла Таала насип еткен болсын. Дагы бир жолу Курбан айт майрамыңыздар менен. Ассаламу алейкум.